Монтип, Жусупбек байке, Жунусбек байке, бүт баарын детально монтип кыркып алып, жакшынакай кылып туруп, анан көрүп, четко кылып бычып, сиздин размерди сонун кылып туруп, анан бүттүк да, байке. Сиздики өлө сонун бүттү. Мына, байке, тим эле көйкөлөткө көйкөлөт, байке. Кудай буюрса, сиздикин бүтүп, анан сиздикин, меники, мисалы, могул жеринде кнопкасы жок эле. Ушул жерге кнопка керек экен деп туруп, байке, сиздикине дагы могул жерге кнопка уруп койдук. Ошондо катары менен үч кнопка болду. Бул жердечи үч кнопка болду, байке. Кнопкалардын баары сонун, байке. Эми кудайым буюрса, жакшынакай жаркылдап, тойго, бир бара турган жакшы жердин баарына жаркылдап кийип жүрө бериңиз, байке. Мына биз өзүбүз ушундай вешалкасы менен кошо кылабыз дегенбиз. Жыгач вешалка, сонун, калың, темир вешалка эмес, жыгач вешалка сонун болгон. Анан муну, кудай буюрса, байке, сиздикин сонун кылып туруп упаковкалап, өзүнүн чехолду алып келдим, чехолго салып берейин депчи. Сиздикин чехолго салып берейин, байке. Ап, бисмилля. Баягы кыргыз айтат го: «Өзүң 100гө жет, көйнөгүң күзгө жетсин», — депчи. Анысы кандай, байке? 100гө жетип, ошондо дагы ушундай жакшы кийимдерден заказ берип, жаркылдап, жакшы жашоодо үй бүлө, эл журт менен аман эсен жүрө бериңиз, байке. Мына, чехолуна кийгизип койдум. Кудай буюрса, мындай кылып туруп бүктөп туруп, сонун кылып бүктөп туруп, байке, могундай өзүбүздүн коробкабызга салып берип, буюрса, булардын баарын «Алмаз өмүр» деген жакшынакай этикетка, немелери чапталат, печаттары. Эми буюрса, сиз биздин ушул көйнөктү чыгаргандан берки экинчи, үчүнчү орундагы, үчүнчү кардарыбыз болуп заказыңызды бердиңиз, байке. Буюрса, бүттүк, курьерден салып ийем. Аман болуңуз, байке. Бизге ишенич артып, ушул мага Алмаз бир жакшы көйнөктү тигип берчи дедиңиз эле, биз болсо ошоңузга ыраазычылык билгизебиз. Ал эми, замандаштар, барыңыздар жакшы жерге барганга жакшы көйнөк дайындап коюңуздар. Сиздердин кызматыңыздарда «Алмаз өмүр» командасы менен. Кут болсун, байке.